Күн сууктап, кыш мезгили жакындаган сайын шаардыктарды бир маселе тынчсыздандыра баштайт. Албетте, бул ыш маселеси. Акыркы 3-4 жылдан бери абанын индексин изилдеген эл аралык уюмдардын изилдөөсү боюнча Бишкек абасы эң кир шаарлардын сап башынан түшпөй келет. Быйылкы кыш бизди кандай күтүп атат, кандай өзгөрүүлөр бар? Биз бүгүнкү эфирде дал ушул борборубузду каптаган кара түтүн маселеси жана аны чечүү жолдору, жасалып аткан конкреттүү иштер боюнча кеп кылабыз. Аны мен, Жазгүл Маденова, алып барам. Саламатсыздарбы! Убалуу студиябыздын коногу менен тааныштырайын. Бизде конокто Нурлан Шаршеев, Жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин Бишкек Ала Мүдүн башкармалыгынын башчысы. Саламатсызбы! Саламатсыздарбы! Студиябызга кош келипсиз. Рахмат. Мына ушул азыр баягы кыш мезгили жакындаган сайын, суук жакындаган сайын шаардыктарды ойлондуруп аткан бир маселе бар го, бул ыш маселеси да. Анан айтсаңыз, ыш маселеси, ушул боюнча сиздердин министрлик кандай иштерди аткарып атат жана бул маселенин келип чыгышы боюнча конкреттүү кайсыл, эмнеден чыгып атыптыр, ошону айтып берсеңиз биринчи. Саламатсыздар дагы бир жолу. Ыш маселеси жылдан жылга күчөп атат, көрүп атасыз го. Анан өзгөчө 2022-23 жылы кыш мезгилинде аябай өзүнүн чоң деңгээлине жетти. Ошол себептен апрель айында Министрлер Кабинетинин төрагасы Акылбек Усунбековичтин тапшырмасы менен мекеме аралык комиссия түзүлүп, анын ичине тиешелүү органдар кирди. ООН председатель болуп биздин министр, жаратылыш министри Мелис Сооронбаев болду. Анын орун басары болуп Жыргалбек Жумадилович, зам мэра болду. Анткени бул ыш маселеси шаарга караштуу болгон биринчиден. Анан ошол апрелден бери бизде максат коюлган, өкмөт тараптан катуу максат коюлган: ошо ыштын причинасын, мындай айтканда, анан кандай көйгөйлөрүн, ошол көйгөйдү кандай чечүү, конкреттүү себептерин. Конкреттүү себептерин аныктап чыгыш керек деп. Анан андан бери ушул комиссиянын жыйындары менен улам жыйын болуп, карап чыгып, причиналарын, маселелерин, ал белгилүү болду. Бүгүнкү күнү, мисалы, эң эле биринчи зыян келтирген ышка бул үй тегеректе жайгашкан үйлөр, жанагы конуштагы. Конуштагы үйлөр. Анан ошонун арасында 47 конуш болсо, 108 000 түтүн үй бар экен. Ошол 108 000 түтүн үйдүн газга өткөзүп атабыз. Газга өтүүсү ушу кыш башталгача 38 000 түтүн газга өтүш керек, газифицированный болот. Бирок анын ичинен көйгөй жаралганы, ар бир үй эле ошол газ өткөн күнү деле от казанын колдонбой атат. Эмне үчүн дегенде, бул газдын оборудованиясы кымбатыраак болуп калышы мүмкүн. Бул газга токтолобуз да, ушу конкреттүү себептери эмнеде экен, ошону айтсаңыз биринчи. Конкреттүү себептер ушу биринчи эле биздин кара кече көмүрүбүз чийкилиги. Эмне, мисалы, салыштырып кетсек, Казакстандан азыр 500 ТЭЦке 550 000 тонна көмүр келип атат келишим менен. Анан 1000 тоннасына 8,8 жанагы зыян келтирген заттар чыгат экен. Бул кара кече? Кара кече жок, эмеден, импортныйдан, Д маркасы. Анан биздин кара кечеден болсо 12,9 тонна чыгып атат. Айырмасы 4,1 болуп атат. Ошондуктан мен түшүндүрүп кетет элем, баягы антимонополиядан баасы коюлган, 6000ден импортный ашпасын деп. Кара кеченики баягы чийки болсо дагы, аны колдоно албай койбойбуз, колдонууга туура келет. Аныкы 5000 болот экен. Бирок ошо 1000 сом айырма болгону менен сапаты өйдөрөөк болгондуктан, тиги бышкан Д маркасындагы Казакстандын көмүрү өйдөрөөк болуп атат да. Ошондо заттар азыраак түшөт экен эсептегенде. Жана мен сизге айтып кетпедимби, ошо 4,1 тонна жана миңине азыраак түшөт экен. Экинчи себеп — автомобилдик транспорт биздики. Мисалы, Кыргызстанда 1,5 миллиондон ашык унаа катталган экен. Анын ичинен 450дөн ашыгыраагы Бишкек шаарына келет экен катталганы. Унаалардын сапатын өзүңүз билесиздер, баягы баары эле билет, жаңы эмес, баары эле 15 жыл, 15-20 жылдан өйдө болгон. Кээ бирөөнүн катализатору жок. Анан бүгүнкү күнү көрүп атасыз го, жайында пробкалар аз болсо, сентябрдан баштап пробкалар болуп, автотранспорт менен коллапс болуп атат. Коллапс болгондо, мына азыр эле жеке өзүбүз, биз редакцияга келгенче эле пробкадан араң кечиккенге аз калдык. Машина коеюн десең, кое албайсың, жердин баары эле машина болуп калган. Эмне үчүн дегенде, бул зона комфорта дейт да орусча айтканда. Жумушка келгенде машинаны жолго коюп кетем, айдап алып кетип, үйдүн жанына коюп койгон болуп атпайбы. Анан бирөө башка жерден келип туруп, бул жерге коюп кетет. Ошентип жолдун баары Анын үстүнөн жашоочулар да көбөйүп атат бул жакта. Жашоочулар көбөйүп атат, туура айтасыз. Анан ошол экинчи себеби. Баягы себептерин айтып кетели. Биринчиден, ТЭЦ боюнча. ТЭЦтики бизде өзүбүздө конкреттүү, мындай научно далилделген эмелер, изилдөөлөр болгон эмес. Аны баягы ООНдун 2015-жылкы изилдөөсү менен айта кетсек, 10%га чейин берет деген жалпы зыяндуулугу. Зыяндуулугу, шаарга келген ышын алып келген 10% деген. Эмне, мен деле жеке оюма ошого кошулам. Анткени деген ТЭЦте бүгүнкү күнү фильтрлер турат, электрофильтрлер. Анан экинчиден, трубалары 300 метр. Ошо зыяндуу түтүндү өйдө жака чачыратып кетирип атат да. Эң эле биринчи зыян келтирген адамга бул приземистый слой дейт. Биз дем алып, биздин уровеньде чыккан ошо автотранспорт, анан жанагы жеке үйлөрдүн көмүр жагып, ошондон чыккан ыштар да. Анан анын үстүнө кошумча кээ бир жарандарыбыз могу текстилдик отходдорду, калдыктарды жагат экен. Резинадан чыккан калдыктарды жагып атат. Ал өзгөчө аябай зыян да келтирет. PM2,5 деген, ал өзү эме болот, адамдын ичине киргенден кийин ал чыгып кетпейт экен, жоголуп кетпейт, накопление болот экен да, чогулат экен. Бул ден соолугуна дагы Ден соолукка аябай зыян келтирип атат. Өзү болсо тяжелые частицы деп коет, чачтан да ичкерээк болот экен адамдын чачынан. Ошондуктан эң биринчи зыян келтирген ушу, биздин оюбузча, жанагы комиссиянын изилдөөсү боюнча, жарандардын үйлөрүнөн сапатсыз жаккан көмүр жана калдыктарды жаккан, анан автомобилдик транспорт болуп атат. Кошумча котельныйлар бар эле бизде, казандар, от казандар, жылыткычтар. Ошол боюнча аларды газга өткөзүлүп атат. Ошондо 22си газга өтөт акыркысы ушул. Канча от казан газга өтүп атат ошондо? 22си өтүп атат. Мисалы, 18и уже бүгүнкү күнү өттү, төртөө от мезгили башталганга чейин өткөзгөнгө альтернативдүү эмеге өтөт да, көмүрдү чыгарып кеткендей кылып. Анан ошондо 3600 тонна көмүрдү биз пайдаланбай калабыз да. 3600 тоннадан эле, менин эсебим менен, так, эметип кетти, мен айтып, башкасын айтып эле. Жана болжолу бир топ заттарды кыскартып атабыз, ышка айланган, ышка, ыштагы. Демек, былтыркыдай көрсөткүч болбойт да ошондобу? Буюрса деп атабыз. Анан бул деген ыштын маселесин чечүү жалгыз эле баягы өкмөттүн эмес, анан министрликтердин эмес, бул элдин дагы маселеси. Анткени элге кайрылып кетет элек, ушу жанагы жаман калдыктарды жакпай, кичине граждандык жоопкерчиликке тартат элек баарыбызды. Жанагы жеке банялар бар экен, ошолор жагып атат. Алар боюнча межведом, ошо межведомственный комиссиянын чечими менен күнүмдүк иретинде рейдтер жүргүзүлүп атат. Муниципалдык инспекция менен министрликтин инспекциясы. Анан бүгүнкү күнү байкалган тенденция жана ошондой баняны жаккан жаман калдыктарды азайып калды бүгүнкү күнү. Эгерде ошондой баягы коюлган талаптарды аткарбаган баягы жеке секторлор дейли, ошон аларга кандай жаза колдонулат же чара колдонулат? Жеке секторлорго штрафтар салынат экен, штрафтар салынат. Бүгүнкү күнү протоколдор жазылып атат, орусча айтканда, метод кнута деп коет. Баягы штраф салып, кичине чара көрбөсө, мындай эле баягы түшүндүрмө иштери менен бүтүп кала албайт экен. Айып пул канча болот ошондо? Айып пулу 7,5 миң сом. Ооба. Анан эми биз баягы негизги себептерин атап өттүңүз. Эми ушул маселени чечүү боюнча аткарылып аткан иштер көтөрүлү, кандай иштер жасалып атат конкреттүү? Ошо жана айтып кетпедимби, жеке үйлөргө газдаштыруу өткөрүлүп атат. Анан ошо маселе жаралганы, бир көйгөйүбүз газ менен мештерин жактырган кишилер азыраак болуп атат баягы. Анан ошону жардам бериш үчүн РСК Банк менен Айыл Банктан долбоор өттү, эмки жумада кол коюлат экен. 8% менен жеңилдетүү насыяларды берилет, 8%, 150 квадрат метрге чейин. 150 квадраттан чоңураак болсо жалпы площади үйдүкү, 12%ке берилет экен. Бул ошол каалоочу, каалаган жарандар үчүн, э? Каалаган жарандар үчүн, анан бирок Насыя түрүндө берилет акча. Насыят түрүндө берилет. Анан бул жерден эми газ менен от жагуу, биз ойлойбуз, элдер деле түшүнүп атат, эң бүгүнкү күнү таза, пайдалуу болуш керек. Көмүр менен, көмүрдүн зыяны, акчасы балким арзан болгон күнү деле, эртеңки күнү ден соолукка салыштырганда зыян келтиргени аябай эле чоң болот. Азыр ушул конуштарды газдаштыруу боюнча канча конуш газдаштырылды, канчасы калды? Бүгүнкү күндө 38 миңдей үй газдаштырылмак. От сезону башталганча, могу кышкы мезгил башталганча, бүгүнкү күнү мына 8 айда 5000и газдаштырылды. Анан элге жеткизиш керек экен, газга өткүлө, газ менен от жаккан казандарыңарды деп. От казандарын баары эле өтө элек. Бул жерде бир көйгөй болот экен, анча мынча банктын процедуралары болот экен. Алар өзүнүн процедураларын баары бир сактайт да, залог, ошондой эле кредитный история дегендер бар экен. Анан баягы сиз буга айтып кеттиңиз, кара кечээ көмүрү сапаты боюнча начарыраак экен депчи. Анан былтыр дагы негизги көмүрү деп атап чыгышты эле да. Анан быйыл кара кечээ, анан көрсөткүч кайра эле ошондой болбойбу деген дагы маселе бар да. Ошол себептен бизде ТЭЦти мисалы газга өткөзөлү деген чечим чыккан, бирок ал деген Газпром ошо толук камсыз кыла албай калабыз деген газды дегенден сапаттуу көмүрдү алып кирүү чечими болгон да. Ошон үчүн анан ошондой эле азыркы күнү маселе коюлду, баягы кара кечеге ошол көмүрдү байыткан завод коюш керек деп. Ал ошол каралып атат бүгүнкү күнү. Ал маселе чечилсе, анда биз өзүбүздүн көмүрүбүздү байытып, брикетировать этип, ошону колдонобуз. Анан бул сурайын дегеним, быйыл 38 000 түтүн өтүш керек болчу дедиңиз го. Анан аз гана пайызы өтүптүр да, азыр мына кыш жакындап калды. Жок, 38 миңи өтөт буюрса, мына 70% өтүп калды ошол пландаштырылгандан. Эми мына 5000и өттү дагы, кудай буюрса, кыш башталганга чейин 38 миңге ошо өтүп калат газга, газифицированный район болуп калат да. Анан? Анан автомобиль транспортко токтолуп кетким келет эле. Ошо өзүңүз көргөндөй, развязкаларды чоңойтуп атат бүгүнкү күнү, остановкаларга заезд кылдыртып, ошондой эле автобуска өзүнчө жол бөлүп берип атышат. Ал эмнеге кылынат? Ошол элибиз общественный транспортко өтүп, ошону привлекательный кылалы деп. Анткени баары эле машина айдайт экен, машинаны токтотконго ошо бир биринчи себептер болуп атат. И ошондой эле өзүңүз билгендей, биздин президенттин чечими менен 120 автобус келип иштеп аткан, дагы келип атат. Ошондо жаңы жылга чейин 500-600дөй автобус болуп калат экен. Биринчи кварталдын, 2024түн аягына чейин 1200 автобус келиш керек. Ал деген газ отунда өтөт, жүрөт. Ошондо бир автобус төрт бусикти которот ордун. Ошондо, мисалы, 1-сентябрга чейин шаардын ичинде 1000 бусик жүрүп аткан. 1000 бусиктин күнүнө 40 литрден эле дизтопливону эсептегенде, күйгүзгөндөн эң эле бүгүнкү күнү ошо дизелдик күйүүчү май зыян келтирет экен да. Ошондо ошол 1000 автобус, 1000 бусикти шаардан чыгарып кетсе, бир күндө 5400дөй, айына 160 320 тонна жана ошого жараша күз кыш мезгилинде 970 тонна жанагы жаман заттарды кыскартат экенбиз. Бул дагы Бишкектеги ыштын алдын алууга бирден бир жолу ушул болуп атат. Бул болот, ооба. Анан министрликте пландар түзүлгөн, мэрия менен чогуу, МВД, УПСМдин менен пландар түзүлүп, рейдтер, күнүмдүк иретинде рейдтер жүрүп атат. 400дөй, бүгүнкү күнү 400дөй машина текшерилди бүгүнкү күнгө чейин. Анын ичинен айып пулдар салынып. Бул техникалык талапка жооп бербегендерге айып салынып атат. Ооба, ошондо жана түтүндөрүнүн нормасы көбүрөөк болгондорго айып пул салынат. Ал 7,5 миң сом болот экен. Ошондо анан унааны туура эмес колдонуу, технически неисправный деп коет, ошол боюнча дагы 200дөй протокол түзүлдү. Жалпы бир 950 миң сомго штраф салынды бүгүнкү күнгө чейин. Анан Бул ошондо жыл башынан бериби? Могу жаздан бери. Жаздан. Жана комиссия түзүлгөндөн бери. Цифраларды да айтып кетет элем. Ушу 20 жана 28 миң үйдү газдаштырганда, газ менен жылытууга өткөргөндө атмосфералык зыяндуу заттар 3694 тоннага кыскартат экенбиз. Машинаныкын айттым, жанагы бусиктердикин. Бул дагы бир чоң эмелер чечкендер. Анан ушу бүгүнкү күнгө колдонуп айта кетет элем, ушу элдерге да кайрыла кетет элем. Унааларды айдабай, азыраак айдаганга аракет кылып, жанагы бузук, аппаратурасы бузулган, түтөгөн машиналарды колдонбогонго, анткени штрафы чоң болот, мындан ары күчөтүлөт. Министрликтен мыйзам өзгөртүп, жанагы субъектилерди текшерүү боюнча мыйзам өзгөрүлдү. Аба абасын бузуу субъектилерге мындан кийин эскертме бербей текшерүүгө барса болот. Мурун пландуу текшерилер, мурун 10 күн мурун эскертме берип, анан барылчу эле. Бүгүнкү күнү эскертме берилбей, ошо барып, внезапный дегендей текшерүүлөр болот. Күтүүсүз текшерүүлөр, э? Күтүүсүз текшерүүлөр, анткени 10 күн мурун айтылганда ага даярданып, же өчүрүп, же бекитип коет экен. Текшерүү убагында баягы далилденбей калат мыйзам бузуулар. Ошондо жанагы биз айтып кеткен 550 тонна келишим түзүлгөн деп эдим эле ошо. Казакстан менен. Ооба, ошондо биз ошол 550 тоннадан 2255 тоннага кыскартат экенбиз жаман заттардын баарын, аба ырайын бузган. Бишкек жылуулук электр борборунда ошондо быйыл жылдагыдай эле кара кече көмүрүн колдонуу жылдагыдай эле болобу? 1 200 000 тонна пландалган, анын ичинен 550сү мына импортный болуп атат. Анан айта кетсе, жана Кытайдын проектный эмелери, проектный көмүрү кара кеченики болуп атат, аны такыр колдонбой койгонго мүмкүнчүлүк жок бүгүнкү күнү. Бул ошондо көрсөткүч жылдагыдан азбы же ошондой элеби? Быйыл азыраак болот, анткени могу жанагы импортный көмүрдү көбөйткөндөн бизде азыраак, айырмасы көбүрөөк чыгат да, ошондо азайтабыз деп эметип атабыз. Анан жанагы 22 откананы көмүргө өткөзүп алсак, 3600 тоннаны көмүрдү пайдаланысын кыскартабыз деп, газга өткөзгөндө 3600 тоннаны пайдалануудан алып салабыз көмүрдү. Анан ошонун абанын булганышына 154 тоннадай кыскартылат жана жаман заттарды. Ошондой эле белгилеп кетчү нерсе, Бишкектин санитардык полигонун баарыбыз билебиз, мурун жылдан жылга эле күйүп турчу, ал дагы бир салым берчү ошо шаардын ышына. Бүгүнкү күнү от күйгөнү өчүрүлүп, ыш жок. Мына Бишкек санитарный полигондо азыр рекультивация өтүп, жакшынакай бир түтүн жок дегендейчи, ал деле бир жакшы салымын берчү ошо эмеге. Ыш маселесине. Ыш маселесине. Анан бул ыш маселеси эмнеден пайда болот? Бул бир себептери баягы баксактын азайганы бизде. Ошон үчүн баягы «Жашыл мурас» программасы менен да иштетип атабыз, иштеткенде бакты көбөйтөлү деп, жыл сайын 5-6 миллиондон көчөт отургузулуп атат. Ошондо 2030-жылга чейин 90 миллион жакын, 90 миллионго жакын көчөт отургузулат дейбиз. Бул дагы бир салым болот. Муну отургузулгандан дагы биз министрликтен көзөмөл болуп атат, ошо өнүп өсүп кетсин деп, сугарылган маселелерин карап. Анан ошонун баарын кошо кетсек, экологиялык билим боюнча бизде дагы министрликтен билим берүү Бишкек шаарынын башкармалыгы менен план түзүлгөн. Экологиялык билим кимдерге берилет? Студенттерге, жаш муундарга. Эртеңки күнү кандай кылыш керек, эмне ушул эле жакпаш керек, смогко эмне жумуштарды кылыш керек, ошондой. Бул жогорку окуу жайларда өткөрүлөбү же кандай? Дошкольный, школьный образовательный. Орто мектепте. Ооба, ушу колдон келишинче балдарды бөлүп, жумасына эки жолу болуп, пландын негизинде ошондой сабактар өткөзөт. Чогуу иш кылып, жазда болсо бакка отургузуп, чогуу «Жашыл мурас» программасы менен иштелген, бүгүнкү күндө улантылат дагы. А жанагы сабактар кайсыл региондорго өттү же баардык республика боюнча? Бишкекте бүгүнкү күнү Бишкек башкармалыгы менен ушундай болуп атат. Анан бара бара баардык региондорго өткөзөбүз, кудай буюрса. Натыйжасы кандай болуп атат эми? Балдар түшүнүп атабы бир нерсени? Балдар бүгүнкү күнү биздин, өзүңүз көргөнүңүз беле, баягы мусорду бөлүп чыгабыз деген контейнерлер болгондо колдонбой калып, мусорду, баягы пластикти өзүнчө бөлөбүз, темир заттарын өзүнчө дегенде, ошо колдонбой калган. Анан ошондуктан биринчи эле баягы кабыл алчу жаштар экен да, ошолордон баштайлы деп чечим алдык биз ошо. Анан бир маселени сурагым келип атат. Мына конуштарды газдаштырууга өткөрүп атабыз дедиңиздер, 70% өттү дедиңиздер, 30% калды депчи. Анан мисалы ошол баягы конуштагы үйлөргө барып. Газдаштырууга өткөрүү жөнүндө түшүндүрүү иштерин жүргүзгөндө, ал жөнөкөй, карапайым эл ошону кандай кабыл алды? Бул ар бирөө эле макул болуп атат. Себеп дегенде, барып акчага такалып атат да ошонун баарычы. Туура айтасыз. Газга өтөйүн деген, өтпөйм деген киши жок. Газга баардыгы эле өтүп атат, бирок жана акчага, каражатка такалып кетип атат. Ошондуктан жана долбоорду өткөзүп, эмки жумада кол коюлат деп жана айтып кеттим эле алдыда, насыялар берилинет жеңилдетүү, ушу 8% менен, 12% менен. Насыяны кантип алышат, каяка барылат? РСК Банк менен Айыл банкка барат буюрса. Анан ушу мүмкүнчүлүк менен колдонуп, элге да колдонуп кетет, кайрылып кетет элем. Газга өтүш керек бүгүнкү күндө, анткени электр энергиясын өзүңүз көргөндөй, бул быйыл көйгөй болуп атат. Көмүр менен жакканда ал биринчиден зыян келтирип атат экологияга, экинчиден ошону карап отурган элге деле неудобство алып келет. Газ менен аябай райондордо тазаланып калат экен, кадимкидей газифицированный райондор МЭШке өткөн. Мына мен өзүм жашаган жерим частный сектор, газифицированный район, көбү эле ошо газга өтүп алган, от казандарын газ менен жагат, кичине жеңилдик болуп калды мурунку жылдарга караганда бир топ. Мына газдаштырууга өтүп атыптыр, ошол эле транспорт маселеси дагы чечилип атыптыр. Анан ошондо быйылкы кышта шаардыктар кандай өзгөрүүнү күтөт эми? Таза абабы? Быйылкы кышта мен эми кепилдик бере албайм азыр күнү эртең кандай кыш келет. Бирок могу чаралардын баарын, иш чаралардын баарын ишке ашып кетсе, кадимкидей азаят болуш керек. Бирок сразу белгилеп кетиш керек, бул бир жылда эле оңолуп кетпейт. Бул жерде деген бизде кыска мөөнөттүү пландар бар, орто мөөнөттүү, анан көп жылга созулган мөөнөттүү пландар бар. Анан бирок айта кетерим, баягы жакшы чаралар көрүлүп атат, өкмөт тараптан катуу талап коюлган. Ошол себептен бүгүнкү күнү могу биз ишке ашып кеткен пландар боюнча кадимкидей эле азаят. Өзгөрүүлөрдү байкай алабыз, э? Өзгөрүүлөрдү байкай алабыз. Эми кыш мезгилинде келгенде билинет болуш керек, азыр биз айта албайбыз да. Ошондо баягы результаттарын ошол жерден көрөбүз. Мына ушул Бишкектеги экологиялык маселени чечүү жана экологияны сактоо боюнча жасалып аткан иштерди айттыңыз, ошол эле «Жашыл мурас», жанагы балдарды окутуу боюнча программаларды. Мындан тышкары дагы кандай долбоорлорду күтөбүз жана дагы эмне иштер аткарылып атат? Долбоорлор боюнча бүгүнкү күнү анализ өткөзүлүп атат, кодексти күчтөп атабыз. Могу штрафтарды көбөйтүлүп, ал да ишке ашып кетсе, штрафтар көтөрүлөт. Кайсы штрафтар? Могу аба ырайы, воздухту бузган, аба ырайын бузган мыйзам бузуулар болсо, экологияны бузган, ошого штрафтар көтөрүлгөн боюнча азыркы күнү долбоорубуз өтүп атат. Анализ регулятивного воздействия деп коет, ошондон өтүп атса, буюрса, ал дагы бир салым берет да. Ошондо мыйзамдарды бузган кандай тартиптер кирет ага? Мыйзамды бузгандар жанагы эле ошо калдыктарды өрттөгөн, жаман калдыктарды, ошол эле жана текстилдик. Бүгүнкү күнү билесиз, текстилдик бизде өнүгүп атат Кыргызстанда, анын калдыктары көп чыгат экен. Мисалы, күнүнө 35 тонна калдыктар чыгат экен. Ушул убакытка чейин мыйзам боюнча айта кетсе, текстилдик калдыктар санитарный полигонго жеткирилчү эмес. Эмне үчүн дегенде, аны мыйзам боюнча аяка калтырган болбойт экен. Анан бүгүнкү күнү өзүңүз билгендей, каражаттар да чыгып атат. Бишкектик санитарный полигонго ассенизатор алып келип, атайын техника өрттөйт ошонун баарын. Ал өрттөгөндө зыянсыз өрттөп берет. Эмне үчүн дегенде, өзүнүн технологиясы ошондой, камера дожига деген бар. Анан. Ошол текстилдик иштеген швейный цехтер менен ар бирөө менен келишимдер түзүлүп атат. Муниципалдык, мисалы, тазалык, муниципалдык мекемелер тазалык деп коелу, ошо чыгарып алып барып, ошол жерден өрттөшү керек, бул сөзсүз түрүндө. Бизде азыр көрүүчүлөрдөн келген суроолор бар. Ак Ордо конушунда быйыл газ түтүктөрү тартылабы дейт. Ак Ордо конушуна, бул Газпромго берүүчү суроо негизи. Бирок мен азыр айтып кеткеним, аны Газпромдун өкүлдөрүнө бериш керек да. Конуштар 70% кирди дедиңиз го, ошо 30% кире элеги. Анда Ак Ордо конушу бар да, демек, азыр? Балким, ошо мен деле азыр туура эмес айтып албайын. Анан ЖЭБ 2 боюнча качан ишке кирет дейт. Эмне? ТЭЦ 2. ТЭЦ 2 боюнча маселелер көтөрүлүп атат бүгүнкү күнү. Анан ал дагы баягы кыска мөөнөттө программада эмес, бул кичине баягы узунураак мөөнөткө кирет, ага да каражат каралыш керек. Демек, азырынча ишке кирбейт? Бул кыска мөөнөткө кирбейт. Анан жаңы конуштарда көпчүлүк жашоочулар жана чөп курайларды өрттөө жолу менен жок кылышат дейт. Бул министрликтен ушундай альтернативдүү жолдорун сунуштай аласыздарбы дейт сиздер. Дагы бир жолу. Жана чөп курайларды өрттөө жолу менен жок кылышат го конуштардачы, ошондон мындай альтернативдүү жолдору барбы дейт. Муну альтернативдүү жолдору деле жок го, муну өрттөбөй коюш керек да энди. Жана чөп курайларды өрттөп жаз мезгилинде өзгөчө, өзүбүз билгендей, кандай зыяндарды келтирип атат. Мисалы, могу жазды эстесек, көлгө баратканда чырканактын баары, Чүй дарыясынын жээгиндеги бүт чырканактар күйдү. Анын ичинде канча деген жаныбарлар зыян келтирилген. Бул боюнча ушу бул жерде өзүбүздүн эле жарандарыбыздын сезими боюнча өрттөбөй, ар бирине биз карап отура албайбыз да. Бир шенкени ыргытып кетсе эле, өрт болуп, чоң өрт болуп кетет. Бул сунуш деп атат да, бул министрликте ушундай барбы дейт, альтернативдүү жолдору сунуштай аласыздарбы деп бул жашоочулар сурап атат да. Альтернативдүү жолдору ошол чөптү жок кылганга эле болбосо, анда ошол жергиликтүү органдар менен жаз келгенде эле анын баарын жок кылыш керек. Мисалы, оруп кетиш керек дегендей бир техника колдонуш керек, ал да бир каражат да, убакыт алат. Анан өрттөбөй койсо эле, ал өзү түшүп, чирип, удобрение болот эле да. Ошондо кандай кеңеш бересиз? Кыргызстан боюнча андай көйгөйлөр көп да. Казакстанда деле көп экен, көргөнбүз, өтүп баратып күйө берет экен. Бул жерде мен сунуш бере албайт экенмин азыр, анткени ошо өрттөбөш керек. Альтернативдик жолуга бул чоң каражаттар керек болуп калат. Анда чөптүн баарын кыркып туруш керек. Күз келгенде эле чөптү кыркып, тетиги тоонун башын, ошо суунун жээгинде чырканактарды кантип жок кылабыз, ал да керек да. Анан сиз айткан жанагы 20 канча миң түтүн үй дедиңиз газдаштырылган? 36 000, 38 000ге чейин болот. 38 000ге чейин. Булар кайсы конуштар? Аны азырда менде маалымат жок точно, бирок 38 000 деп ошо түтүн бар деп менде маалымат бар эле да. Конуштар жок, конуштар боюнча? Конуштар бар. Кайсы конуштар ошондо? Аны азыр мен точно айта албайт экенмин, даярданып. Анда эфирден кийин тактап коелу. Тегеректеги ошо Газпромдун программасы боюнча тегеректеги конуштун баары эле газдаштырылышат. Тегеректеги эле эмес, ушу Чүй областуна дагы газ алганга пландар бар. Анткени Ак Ордо конушуна бир газ кире эле окшойт да, суроо берилгенине караганда. Ак Ордо конушуна газ кирген, балким, толук албаса дагы, четинен башталып газ кирилген Ак Ордо конушуна. Канча пайыз, билбейсиз? Канча пайызын айта албайм, бирок бүгүнкү күнү мына өзүмдүн эле туугандарым жашайт, мен билгенден газды алып, ошол газ отунуна өткөн казандар да коюлган. Бүгүнкү күнү газ колдонобуз деп даярдыгы бар мен билгенден. Соңку суроо болсун анда. Ушул баягы кышында ыштын алдын алуу боюнча бир эле эми. Бул элдин дагы колдоосу керек да. Анан элге кандай кайрылуу кыласыз? Мына, бүгүнкү күндө элге кайрылып кетерим: ушу жанагы жаман калдыктарды өрттөбөш керек эң биринчиден. Анткени резина, ошол эле текстилдин отходдору, бул синтетика болгондон кийин өтө зыян келтирет. Колдон келсе, бүгүнкү күнү баарын газга, газ отун өтүүгө чакырат. Бүгүнкү күнү альтернативдүү анан же баягы электр энергиясына караганда, көмүргө караганда баягы эң жакшы отун болуп эсептелип атат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизге берилген убакыт соңуна жетти. Биз бүгүнкү эфирде дал ушул Бишкек шаарында эң орчундуу маселелердин бири болуп турган ыш маселесин талкууладык. Бизде конокто Нурлан Шаршеев, Жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин Бишкек Аламүдүн башкармалыгынын башчысы болду. Бул маселе эми толугу менен чечилмейинче кайра кайра көтөрүлө бериши мүмкүн. Мындан башка дагы суроолорго биз Нурлан Токтобековичти дагы эфирге чакырып, ал суроолорго жооп алабыз деген үмүттөмүн. Ушуну менен эфирди жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.